Таң каракчысы жөнүндө уктуңуз беле? Таң каракчысына жолуккан адам же жакшылык көрөт, же жамандык көрөт. Таң каракчысы дайыма таңкы төрттөн күн чыкканча жүрүшөт дешет. Нарындык Мукаш атанын айтуусуна караганда, ал таң каракчысына жолуккан. Ошол окуяны өзүнүн баяндоосунда берели. Мектепте окуп жүргөндө классташтар тоого чыктык. Аябай кеч болуп кетип тоого жатып калдык. От жагып ырдап бийлеп жатып таңга жуук гана көз илинип кетиптир. Бир кезде 3-4 адамдын кобур собурунан ойгонуп кеттим. Алар уктап жаткан бизди аралап бир нерселерди сүйлөшүп жатышты. Арасынан бир аксап басканы менин жаныма келип, могу баланын бутумага аябай жакты. Мен ушунун бутун алам деп колундагы таягы менен таягылаганда мен чочуп тура калдым. Кызыктын баары эртеси башталды. Таңга чоок теги киши менин үйүмдө пайда болуп, мага бутуңду бер дей баштады. Мен алгач коркуп, кыйкырып качсам кийин көнүп калдым. Ал күндө таңга чоок мага келгенде адатка айландырды. Келип бутумду кармалап, сүрткүлөп, мага бер деп отурат. Бир жолу тажаганда, алсаң алайырчы деп жибердим. Ошондо теги сүйүнүп, уктуңарбы? Мага өзү берди, өзү ала бер деди деп кыйкырып жатты. Мага жакындап келип бутумду кармаганда бакырып жиберип эстен тандым. Ойгонсом төшөгүмдө эле жатам. Бутумдун үстү болор болбос кара так болуп калганы болбосо баары жайында сыяктуу. Бирок бутумду өйдө кыла албай койдум. Ооруканага барганда дарыгерлер тез арада кесбесе болбойт деп бутумду кесип салышты. Таңга чоок киши дагы келди. Таягы жок. Менин бутумду тагып алган экен сүйүнүп жүрөт. А менин бутум мукмуштуудай тездик менен айыгып жатты. Доктурлар да таң калып жатышты. Ушинтип таң каракчысына жолугуп бутумдан айырылгам дейт Мукаш аксакал. А сиз таң каракчысы бар экенине ишенесизби? Автор Клара Асанова, Булак Назар Ньюс Кейжи.